Акынга кара сөздөн өлөң оңой дейт калайык калк. Так ошонун сыңарындай ыр менен ар жагын жалгаштыралы. Алдыңыздарга өлөң айтууга кезек келген кезде Акмат аке биздин программаны дагы, протоколду да бузуп, досу Болотту эл арасынан көрүп сахнага чакырды. Так ошол өлөң айтуу жанры менен алдыңыздарга Акматбек Султан уулу жана Аккыз Абазбекованы чакырам. Кабыл алыңыздар. Солкулдаган курайдай жашы менде, чыбар ала жаданын ташы менде. Эй бале. Өлөң өлөң дегениң сөз эмеспи, кош оромол дегениң бөз эмеспи? Жамандардан тууганына да кайыр болбойт, жакшы адамдар баарына өз эмеспи? Жаштык отун жүрөккө тутандырган, жалжылдаган кош карек көз эмеспи? Обол баштан өлөңдү кыз баштаган, кыз баштаган өлөңдү журт коштогон, журт коштогон өлөңдү биз баштаган. Акын акем келатат туудай болуп, ак калпагы башында куудай болуп. Кыйын болсоң кечип өт, тосуп чыгам, кечүү бербес шараккан суудай болуп. Айыл эли кубанар иш кылайын, булбул куштун уясы бактай экен, булбул куштун уясы шактай экен. Кечип өтөр дайраңды келинмин бе, өртекедей түйүлүп аттап өтөм. Ака карчыгамдын канаты бедер бедер, кайраты бар эр жигит жанга медер. Абайлачың акетай, абайлачы, карган теке секирем деп сууга кетер. Ой, арчалып сабанып иш кылайын, айыл эли кубанар иш кылайын. Күн батканда күттүрбөй эртерээк чык, улар болуп белги берип ышкырайын. Караңгыда көп жылдыз жайнап чыгат, кара сууда жер жарып айдап чыгат. Атам серге күн салсаң улар болуп, ата турган мылтыгын кармап чыгат. Анаң короз болуп кокулдап үйгө келсең, кокуйлатып кубалап айдап чыгат. Ой, айгыр сүрдү көрүнөр бени кууса, кыздар сулуу көрүнөт белим бууса. Эшигиңдин алдына суу төгүп кой, атаң тайып жыгылсын мени кууса. Сүт тамайын бөлгөндөй каймагын ой, сый урматын арнаган карганына. Тектүү айлым түн каткан ууруларды тепкилетип ийбесин балдарына. Ой, кыштай баккан арпанын чары менен, кырашабыз атамдын нары менен. Томотойдой бетиңдин кызыл үчүн, токмоктошом жигиттин баары менен. Асманда бир жылдыз бар айдан жакшы, чаңкаганда кара суу майдан жакшы. Кемпайларга кор болбой жакшыга бир керегедей кучагын жайган жакшы. Сур. Сурчагынан дегенде, сурчагынан, коз агыттым көгөндүн бурчагынан. Сүйгөнүмө өзүм да жетпей жүрсөм, сен күйгүздүң жүрөктү бир жагынан. Анда күйсөң, жигит, тез келип атың байла, көп суктанбай ак кызга белиң байла. Куру сөз айтып суктансаң, ой, кыздар тийбейт, малың жыйнап, салт менен калың шайла. Аш бышырдым жантактын термесине, ашык болдум кашыңдын кермесине. Алты байтам, алты байтал, беш атан байлап берсем, койбойт элем атаңдын бербесине. Турумтайым дегенден, ой, турумтайым, турумтайдын туру бар турагайым. Ар сулууну сүйөм деп кезип кетсең, азабыңды мен тартып курабайын. О, кара суудан сен кара, мен көрөйүн, кара чачың сен тара, мен өрөйүн. Азырейил жан алам деп сага келсе, сен карап тур, жообуну мен берейин. Ой, анжыяндан аттандым санжыянго, алты коён, беш жыл бар канжыгамда. Көр дүйнөгө мас болсоң, ой, көйрөң жигит, көрүнгөндү сүйөм дейт алжыганда. Таң мезгилсиз атабы шашкан менен, тагдырдан ким кутулат качкан менен? Бирөөнүкү бирөөнө жар болобу, балапандай бооруңа баскан менен? Торутайым дегенде, торутайым, толгомолу камчымдын сабыгайым. Турумдан талпынат турумтайым, турумтайдын туру бар турагайым. Ойнобоюн, күлбөйүн деген сайын, өмүр өтүп баратса не кылайын? Калкым байыркынын мурасы өлөң экен, уул өлөң, кыз өлөң бөлөк экен. Ушул муру өлөң улуунун белек экен, урпактарга жайылтыш керек экен. Ушул өлөң улуунун белек экен, урпактарга жайылтыш.